Бул ооруну мүмкүн болсо алдын алсак жакшы болот эле. Эгер мүмкүн болушунча аракет кылып, алдын алып, ушундай миллиондогон акчалар кетпей, бир кичине тыйынтык менен жакшыра турган жолдорун бир эртерээк колго алып, эл кыйналбай калса жакшы болот эле. Бирок ага чейин мына ушул акыбал болуп жатат. Эжекебиз күн санап акыбал оор, мындай балдары энесиз калып калбасын дегендер. Мындай биз кайрылып келебиз, бирок кайрылган кайрылуубузду деги эле жерде калтырбай, бүгүн канчалаган адамдар, мына кечээ жакында эле үч мекендешибиз келди, мына төртүнчү күнү жакшырып келди. Эми кайгы менен кайрылган адамдардын кайгысы артта калып, кубанычка айланганына себепкер болгондугубузга бир чети сүйүнөлү, ошондой соопко ээ болуп калганыбызга. Достор, келгиле, шашылайлы. Биз оорусак, оорубасак деле өмүр өтүп жатат, өмүрдөн өлүмгө жакындап атабыз. Оорусак, оорубасак дагы жашыбыз өтүп, жаштыгыбыз артта калып, ушундай алып урушкан жашоодо өмүр өтүп жатат. Бирок кел, пайдаланып калайлы, достор, акыретибиз үчүн дагы азык таап калайлы.